Күндүн орноту жаңылыктарын тизмектеп, назарыңыздарда кечки жаңылыктар. Ал эми кызматыңыздарда мен Гүлбарчы Молдоева, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Катуу жааган кар борошологон борондун кесепети Жыргалаң айылына баруу үчүн жол жабык бойдон. Ал арада айылдагы келин төрөт үйүнө жетпей төрөдү. Техника маселесинен аябай жүдөп атабыз, чынын айтканда. Мергенчилер Улахолдо ууга чыкты. Алар чөөлөрдү чөп чапкандай чаап, аймактан алыс сүрөбүз деген дымакта турушат. Чөөлөр, карышкырлар аябай көбөйүп кетти. Чөөлөр ошо жакын жашаган айылдарга дагы коркунуч туудуруп аткан учурлар болгон. Алты саны аман туруп, арман айткандарга үлгү боло турган Айнур айымдын аракети. Буту менен буюм жасап, буйртма алган Курманалиеванын купуя сырлары. Кайчы менен өзүм бутум менен кесем тоже. Пинцеп жана мелкий эмелерге эми буттун пальчик колдун бу эмеси болгондо эми балтайып тиги мелкий эмелерди кармай албайт да, анан основном мындай пинцеп менен кармайм да, андай тонкий эмелерди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 19 февралда Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарында жергиликтүү тургундар менен жолугуш өткөрдү. Жолугушууга Балыкчы шаарынын Ысык Көл облусунун Тоң районунун жана Нарын облусунун Кочкор районунун активисттери жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышкан. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекет башчы иш-чарага келгендерге өлкөдөгү акыркы социалдык, экономикалык өзгөрүүлөр, алдыда аткарыла турган келечектүү инвестициялык долбоорлор туурасында айтып берди. Анын ичинде аталган аймакка чектеш орун алган Кызыл Омпол кең жайын иштетүү планы боюнча да талкуу жүргөн. Тургундарга тийиштүү маалымат берилип, алардын суроолоруна эксперттер жана мамлекет башчысы жооп берди. Ошондой эле жыйындын катышуучулары мамлекеттин жарандарды турак жай менен камсыздоо программасы, коррупция менен күрөшүү, коомдук транспорт менен камсыздоо, жөлөк пул жана дарыгерлер менен мугалимдердин эмгек маянасын көтөрүү, инфраструктуралык объектилерди куруу өңдүү социалдык маселелерди көтөрүштү. Ак Суу аймагындагы жайгашкан алыскы Жыргалаң айылында 16 февралдан бери кар тынымсыз жаап жатат. Учурда кар күрткүлөрдүн бийиктиги турак үйлөрдөн да ашканын Жыргалаң айыл аймагынын башчысы билдирүүдө. Анын айтымында каттамдарды жандантуу үчүн учурда номер 11 жол тейлөө мекемеси тынымсыз иш алып барып жатат. Ошентсе дагы техника жетишсиздиги жана алардын эскилиги мүчүлүштүктөрдү жаратууда. Ал эми электр энергиясы 1 сааттан өчүрүлүп жаткан, кечеден тарта үзгүлтүккө учураган жок. Мектеп окуучуларынын билим алуусу дагы өз нугунда, ал арада айылдагы келин көз жарып, бирок төрөт үйүнө жетпей калган. Ошентсе дагы эне баланын абалы канагаттандырарлык. Алар учурда айылдык фельдшердик пунктунда дарыгерлердин көзөмөлүндө. Айта кетсек, айыл Борбор каладан 70 чакырым алыстыкта жайгашат. Аталган аймакта кыш катал болуп, бийик тоолуу өрөндөрдүн катарын толуктайт. Кээ бир жерлерде 3 метрге чейин үйлөп салды, 2 метр, основной ошо жолдун баары 1,5 метрдей кар бар. Өзүбүздүн техникалар, анан шахтын техникалары бар болчу, анан алар иштеп, ошол бузулуп иштеп, ушундай кылып аракет кылып атабыз. Анан азыр бизге ушул Ак Суу 11 ДУнун техникалары жардамга келип атат. Кудай буйрса эми мындан деле чыгат болушубуз керек, элибиз туура түшүнүп атат. Техника маселесинен аябай жүдөп атабыз, чынын айтканда. Айыл чарба министрлигинде жана анын түзүмдүк аймактык бөлүмдөрүндө ийри каржылык мыйзам бузуулар аныкталды. Бул тууралуу эсептөө палатасы билдирди. Эсептөө палатасынын кеңеши 16 февралда айыл чарба министрлигинин 2021-2022 жылдарга каржылык сарптоолору боюнча жүргүзүлгөн аудиттин жыйынтыгын караган. Анда министрликте 472 миллион 357 миң 200 сомдук каржылык мыйзам бузуу болгону айтылган. Андан тышкары 2022-2023 жылдар үчүн мамлекеттик материалдык резервтер фондуна үрөн жана жер семирткич сатып алууда, жананы дыйкандарга таратууда 214 миллион 397 миң 900 сом жоготуу болгон. Бул маалымат укуктук баа берүү үчүн Ички иштер министрлигине жөнөтүлгөн. Ал тартип бузуулардын 397 миллион сомдук туура эмес пайдаланган бюджеттик каражаттардын укуктук баа берүү үчүн укук органдарына жөнөтүлдү. 12 иш, 12 факты боюнча. Анын 5 аудитордун учуруна жөнөтүлгөн, 7 болсо азыр кеңештин чечими менен жөнөтүлдү.
Бұл жерден ең негізгі дагы айтып кете турган нерсе биздин сунушубуз ушул Айыл чарба министрлигинде көптөгөн кредиттер, гранттар келип турат. Ошол кредит гранттардын эффективдүү, натыйжалуу пайдаланыш үчүн пайдаланышына көптөгөн күмөндөрүбүз бар да. Ошо эффективдүү пайдалануу, пайдаланбай атабы депчи. Акыркы 3 жылда өзгөчө кырдаалдар министрлигине түзүк көңүл бурула баштагандыктан иштер кыйла илгериледи. Акыркы үлгүдөгү техникалар табигый кырсыктар катталып адам өмүрү кылдын учунда турганда ыкчам кол сунууга жароодо. Айрыкча куткаруучуларга берилген кубаттуу техникалар облустун аймагындагы оор учурларды орчунду экендигин көргөзүп жатат. Бул туурасында теманы кабарчыбыз улантат. Бир топ жылдан бери айдоочулук кызматта иштеген Самат азыр жаңы унааларды башкарат. Чоң көлөмдөгү суу бата турчу унаа менен азыр өрт өчүрүүдө кыйынчылык жаралбайт. Капысынан болгон кырсыктарда кызматкерлер ыкчам аракеттерди көрүүдө. Бир топ өйдө 6 тонна, пена 380 литр пена. Алар менен жеткенибизде жакшы, барган жерибизге да көңүлүбүз да ачык, иштегенибизге да көңүлдүү болуп иштеп калдык. Мурунга болсо эски техника менен от алганда бир сүйүнүп, жеткенде бир сүйүнүп, суу бергенде бир сүйүнчүбүз. Анткени эски өзүбүз күчү менен оңдоп элеп бир деме жазап частар жок эптеп бир деме күчүндө бузулат, кайра түн менен оңдойбуз. Ошончо үчүн Кудайга шүгүр. Министрибизге да рахмат, президентке да рахмат. Ушундай полный обновление болуп чыкты. Жаңы унаалардын ар биринде керектүү бардык шаймандар бар. Анда түрдүү узундуктагы суу жеңчелери, өрт өчүргүчтөрдүн кийимдери, уулуу газдан коргонуучу рациялар менен жабдылган. Бул техникалар буга чейинкилерден бир кыйла кубаттуу жана татаал шартта иштөөгө ыңгайлашкан. Сууну да бир топ алыстыкка чачат. 6 отсеги болот. Бул бир жак бетинде 3-өө, өзүңөр көрүп тургандай, аркы бетинде 3-өө. Ошо отсектердин ичинде биздин бажарга барганда колдонуучу шаймандарыбыз баары жайгашылган да ошол жерде. Бул биринчи отсекте бул деген бул сумканын ичинде бул электричествода колдонуучу шаймандар турат. Бул ылдыйкы полкасында болсо бул деген бул колонка деп айтып коебуз. Колонка менен бул машинага сууну заправка кылабыз да, суу толтурабыз мындайча айтканда. Муну жанагы көчөдө турган гидранттарга барып бурап, анан буга болсо мындай кыскача жеңчелерибиз бар. Ушуларды улап, машинеге туташтырып, буга суу толтурабыз. Кийинки болсо бул деген ток деп коет, теплоотражательный костюм. Быйыл Ысык Көл облусунда мындай унаалардан 26сы келген. Алар ар бир район шаарларга бөлүнүп берилген. Азыр заманбап унаалар менен өрт чыккан аймактарга жардамдар көрүлүүдө. 2022-жылы 6 жаңы КАМАЗ үлгүсүндөгү 6 тонналык өрт өчүрүүчү машиналар келген. Алар жана ошондой эле өздүк курамды жеткирүүгө жана калган иштерин жүргүзүүгө бир автобус жана бир жак үлгүсүндөгү жол тандабасы келген. Алар 2023-жылы 13 5 тонналык ХОА жана бир 8 тонналык ХОА Ситрак жана ошондой эле 2 авариялык куткаруучу унаасы келген ХОА үлгүсүндөгү. Жана Чолпон Ата шаарындагы номер 31 жаңы ачылган өрт куткаруучу бөлүгүнө жаңы Toyota Hilux үлгүсүндөгү жол тандабасы унаасы келди. Мамлекетке Кытайдан 100 даана өрт өчүрүүчү унаалар келген. Алардын жаңырышы Кыргызстанда биринчи жолу. Жазгүл Сатаева, Улан Жаныбек уулу, Илич Касыйынов, Ысык Көл маалымат кызматы үчүн. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин күзөт кызматынын негизделгенине быйыл 58 жыл толду. Бул күндү утурлай балыкчы шаардык күзөт бөлүмүндө салтанаттуу иш-чара уюштурулуп, өздүк курамдын алдыңкы кызматкерлерине ардак грамота жана медалдар тапшырылды. Күзөт бөлүмү шаардагы стратегиялык объектилерди кайтарып, көзөмөлгө алып келет. Быйыл Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин күзөт кызматынын түптөлгөндүгүнө 58 жыл толду. Күзөт кызматы элдин коопсуздугун сактап, мамлекеттик маанилүү объектилерде жана жарандардын өздүк мүлкүн коргоого алып, кылмыштуулукка каршы күрөшүп келет. Майрамды утурлай балыкчы шаардык күзөт бөлүмүндө салтанаттуу иш-чара орун алды. 18 февраль 24-жылы ушу балыкчы шаардык ички иштер бөлүмүнүн күзөт бөлүмүнүн 58 жылдыгы өткөзүп кичине эртең менен эрте ушу
эртең мененки разводдо ушу жумушка чыкчу, эс алуучу, жумуштан келген балдардын баарын тең ушу Ички иштер министрлигинин келген буйруктары жана ошондой эле грамоталар, алкыш баракчалары, ошондой эле ценный подаркалар менен жакшы иштери ийгиликтүү кызматкерлердин баарын сыйлап, куттуктап, каалоо тилек айтып, жумуштарына узаттык. Негизинен булардын жасаган иштери өтө оор. Күзөт кызматы келишимдин негизинде балыкчы шаарындагы стратегиялык багыттагы мекемелерди чоң жоопкерчилик менен көзөмөлгө алып, коомдук тартипти камсыздоого олуттуу салым кошуп келет. Ушу келишим договордун негизинде балыкчы шаарындагы стратегиялык объектилерди, Орто Токой суу сактагычы жана ошондой эле банктар ошолорду договордун негизинде, келишимдин негизинде кайтарабыз. Биздики жеке эле ошол турак жай эмес, бул жерде чоң соода борборлор, мисалы ала кетсек Глобус, ушундай чоң соода борборлор аякта дагы биздин тревожный кнопка деп коет, дүрбөлөң баскычычы. Ошону ал биздин мындайча айтканда кардарлар колдоно алат. Аны басканда жана жогоруда айтып кеткендей эле биздин кармоо тобу 3 мүнөттүн ичинде басылгандан кийин 3 мүнөттүн ичинде барып жанагы кандайдыр бир мас абалында дүкөнгө кирип ызы суу салып аткандар ошолордун баарын ушул күнгө чейин алгылыктуу иштерди кылып жакшы кызматташып келебиз. Майрамдын урматына кызматтык ишмердүүлүгүндө жогорку көрсөткүчтөр менен айырмаланган кызматкерлерге сыйлыктар тапшырылды. Алдыңкы күзөт кызматкерлерине ведомстволук медалдар тапшырылып, демөөрчүлөр тарабынан кол сааттар ыйгарылды. Миргүл Жеңишова, Сталбек Саманчиев, Матина Абайкирова, Балыкчы шаары. Офицер армиянын сыймыгы жана даңкы Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн аскер институту тарабынан атайын өкүлдөр келип окуучуларга окуу жай туурасында түшүндүрмө беришүүдө. Алардын максаты аскердик окууга кызыктар болгон окуучуларды мекенди коргоого үндөө жана келечектеги кесибине жолдомо берүү болуп саналат. Аскер институтуна 11-классты бүтүп, жалпы республикалык тестирүүлөөнүн негизинде өтүшөт. Тагыраак 17 жаштан 20 жашка чейинки эр азаматтар тапшыра алышат. Ал эми 9-класстын базасы менен атайын лицейлер да каралган. Окуучуларга алардын окуу деңгээлине жараша стипендия төлөнөт. Окуу жайды бүткөндө лейтенант званиясы, колунда бакалавр диплому жана БЦ категориясындагы айдоочулук күбөлүк менен жумуш ордуна ээ боло алышат. Окуу жайдын өзгөчөлүктөрү бардыгы мамлекет тарабынан каржыланып бекер окутат. Айрым каалаган окуучуларга чет мамлекеттен да бекер окуп келүүгө мүмкүнчүлүктөр болот. Биз азыр ушул Ысык Көл областынын аймагында кесипке багыт берүү иш-чараларын өткөрүп жүрөбүз. Мен ушул область боюнча ар бир райондорго барып чыгабыз. Ар бир райондорго азыр болсо ушул Тоң, Жетөгүз, Каракол шаарларын бүттүк. Бүгүн болсо ушул Ак Суу районунда территориясында өткөрүп атабыз. Эми айта турган нерсе, бул биздин Кыргыз Республикасынын территориясында аймагында жайгашкан аскердик окуу жайлар. Бул биздин Кыргыз улуттук аскер лицейи, экинчи бул Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн генерал-лейтенант Калыйнур Усенбеков атындагы аскер институтуна тапшыруунун шарттары, кимдер тапшыра алат, кандай шарттары бар экен, ошолор боюнча мектептерге айтып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп багыт берип келатабыз. Ысык Көл облустук мергенчилер жана балыкчылар коомдук бирикмеси Улахол айыл аймагында чөөлөрдү атуу иш-чарасын жүргүздү. Жалпысынан 60-ка жакын мергенчилер топтолуп, канаттууларды зыянга учуратып жаткан чөөлөрдү азайтуу аракетин көрдү. Мергенчилер коомдук бирикмеси 40ка чукул айыл аймак менен иш алып барат. Облус аймагында мергенчилер жана балыкчылар коомуна караштуу жалпы аянты 389 000 гектарды түзгөн 12 чарба бар. Бул чарбалардын аймагы коом тарабынан дайындалган токойчулар тарабынан кайтарылат. Кайтарылып эле тим болбостон, кар оор түшүп, аба ырайы катаал болгон кыш мезгилдеринде жан-жаныбарларга тоyut жагынан дагы кам көрүлөт. Ал эми соңку жылдары канаттууларды олуттуу зыянга учуратып жаткан чөөлөрдүн санын азайтуу аракеттери дагы жигердүү колго алынууда. Эми эң негизги көйгөйлөр эмне? Азыр ошол эле охотниктерибиз, мергенчилерибиз күзүндө атып алчу аңчылык жандыктардын санына эң көп зыян алып келген бул чөөлөр да. Себеби чөө азыр качкыдан айырмасы бул тойгонун билбейт да. Эртең менен да жейт, түштө да жейт, кечинде жейт. Ар бир тамактанганда бул бирден жандыкты жок кылат да. Ошондой эле бул чөөдөн сырткары сагызган. Бул эң чоң жырткыч. Себеби бул
коен бөжөк дегенде коендун популяциясынын дээрлик 40%-ын сагызган жеп коет апрель айында. Ошол себептен биздин коомдук бирикме мүчөлөрүбүз жанакы отработка эмгек акын эсебинен ар бир мергенчибиз 50 шыйрак алып келсе сагызгандан биз жанакы отработкасынан бошотобуз деген баягы мотивирующий эмелерибиз бар да. Мергенчилер жана балыкчылардын бирикмеси облустагы ушул тармакка кызыккан ишкыбоздордун башын бириктирген, өзүн өзү каржылаган коомдук уюм. Алгачкы жолу 1959-жылы зарылчылыктан улам түзүлүп, азыркыга чейин иш алып барып келет. Учурда бул уюмдун 1,5 миңге жакын мүчөсү бар. Мал чарбачылыгына зыян келтирген чөөлөр, карышкырлар аябай көбөйүп кетти. Чөөлөр ошо жакын жашаган айылдарга дагы коркунуч туудуруп аткан учурлар болгон. Ошондуктан биз айыл өкмөтүнүн атынан Ысык көл мергенчилер жана балыкчылар коомуна кат жолдоп, кайрылуу жолдогонбуз. Зыянкеч жырткычтарды жок кылуу максатында уюшуп келип атышат. Ушул жерде 60га жакын киши келди. Мергенчилер өзүн билемдик кылып туш келди жерден эле мылтык сунуп алдынан чыккан жаныбарларды ата коюшпайт. Ага мыйзамдагы коомдук бирикменин калыпка түшүп калган эрежелери дагы жол бербейт. Алдын ала коомдук бирикмеге айыл өкмөттөрү тарабынан кат жүзүндө кайрылуу түшүп, кайсы аймакта зыяндуу жырткычтардын саны көбөйүп кеткендиги тууралуу маалымат берилет. Андан соң гана план түзүлүп, жамаатка багыттама берилип, ишке киришет. Тоң районунун мергендери болуп, жырткычтарды жок кылуу боюнча ушакты охотторду кылып жүрөбүз. Негизи бул жырткычтар чөөлөр айрыкча болуп жарган манттар басып аткан убагында жумуртка балапандарды жок кылып, аябай зыянкеч болуп атат да. Ошон үчүн айыл өкмөттөрүнүн кайрылуусу негизинде биз ошолорго бул Тоң район охотниктерин баары чогулуп, биргелешип иш чара кылып атабыз, жырткычтарды жоготуу боюнча. Өрөөндө Улакол айыл өкмөтүндө ушунча гектар жерде кыргоолдун балапаны, кекиликтин балапаны, чулдуктун балапаны, ушуларды жумурткаларын чөө жаныбарлары жырткычтык менен жеп кырып, буларды тукумсуз кылып атат. Ошого байланыштуу ушундай иш чарага келип, ошол иш чараны өткөрүп атабыз бүгүнкү күнү. Ысык көл областы боюнча болгон охотниктер келишти. Коомго мүчө болгондордун ар биринин курал жарак алып жүрүүгө тиешелүү документтери, мыйзам тарабынан талап кылынган уруксат кагаздары бар. Бирикменин негизги максаты облус тургундарын жаратылыш ресурстарын туура пайдаланууга, жоголуп бара жаткан канаттууларды сактап калууга шарт түзүп берүү болуп саналат. Област боюнча 5000ге жакын болжолдуу курал жарактар бар мыйзамдуу. Ошонун болгону 800 гана монтип биздин коомдук бирикмеде турат дагы. Ушунча жердин баардыгын кармап келет элдин эсебинен. 1,150,000 гектары бош жатат азырчы. Ээси жок. Ошону айтып атабыз биз. Мамлекеттик орган ошол министрлик бизге берсе коомдук бирикмеге. Биз ошол областта жайгашкан калган 4000 охотникти ушул коомго мүчөгө алып, ошол охотниктердин эсебинен ошол мамлекет койгон милдеттерди аткарып, ошол эле малда бюджетке салым кошмокпуз да. Ысык көл облустук мергенчилер жана балыкчылар коомдук бирикмеси облус боюнча 40 айыл аймак менен иштешип, жолбун иттердин санын кыскартып, санитардык тазалоо иштерин жүргүзүү менен жылына 5-6 миң ит атылат. Муну менен катар жыл сайын зыяндуу жырткычтардын сап башында турган 250гө чукул чөө, орточо эсеп менен 50дөй карышкыр жок кылынат. Миргүл Жеңишова, Данияр Акунов, Мадина Абайкерова, Тоң району. Чолпон Ата шаарынын тургуну Айнура Курманалиева ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабастан кыйынчылыктарды багынтып эмгегинен баар таап келет. Айнура Курманалиеванын тагдыры, жетишкендиктери туурасында аймактык кабарчыбыз Асель Тилек кызы айтып берсин. 1-мартка карата жасап жетише аласың да, Мен ошо көп буйртмаларды алып койдум. Сенин сүрөттөрүн көргөзсөм баары эле жактырып эле подаркага ошолорду алалы деп атат. Мен да аябай сүйүнүп калдым. Чолпон Ата шаарынын тургуну Айнура Курманалиева учурда тынымсыз иштөөнүн үстүндө. Анткени ал албдагы 8-март майрамына карата түрдүү кутучаларды жасоого буйртма алган. Кайчы мен өзүм бутум менен кесем тоже. Пинцеп жана мелкий эмелерге буттун пальчик колдун эмеси болгондо балтайып тиги мелкий эмелерди кармай албайт да. Анан основном мындай пинцеп менен кармайм да, андай тонкий эмелерди. Ошо анан кийин муну кесе турган эмелер канцелярский отвертка менен ошо жана мындай шуруптар, шарнирлер орнотулат да, эмегечи шкатулкага.
отвертка менен мына мынтип эметип туруп эле анан кийин шурупту кармап туруп эле андай бурап бекитем да. Эми бул жерде мындай основасын кесип алам да. Мына бул мисалы мореки 2 кат 3 кат болот түп жагычы. Ушундайдан 3тү же 2ни кесип мындай каттаганда, мындай кылып каттаганда бул уже бекем болуп калат да. Картондун өзүнүн эмеси бар да, мындай ребрышкалары зависит этет да, мына мисалы ийилгенде. Анан если мындай муну круговой жерин эметем десең, мындай мынтип туруп эле ийип алабыз. Анан бияка бекитип алабыз булуну. Мындай жерде мындай пинцеп керек болот да, угол-суголдарды бекитиш үчүн мындай түртүп койгонго. Эми ошо шкатулкалар жасап анан муну интернеттен көрүп калдым, ушундай аябай кызыгыпчы, жана кызга сээп, анан ушундай корзина себеттер деп жасап эмететкен деп аябай бир эмени көрүп калып ошого жаман кызыктым да. Анан ошо жасап көрөйүн деп баштадым. На самом деле могу 3 эме менин биринчи жумушум. Себеттин да, себет жасагандан. 51 жаштагы Айнура Курманалиеванын өмүрү 14 жыл мурун 2ге бөлүнгөн. Ал күнгө чейин эмгектен качпаган Айнура кайсыл жерде иштебесин, адал эмгеги менен акча таап келген. Бишкек шаарындагы кафелердин биринде иштеп жаткан Айнура Курманалиева автокырсыкка кабылып, унаадан учуп кетип, жогорку чыңалуудагы шитке тийип 2 колунан ажырап калган. Ошо развоз болуп эметип келатканда мен да уктап кеттирмин, жанымда аркамда бир аял шофер. Ошо артында аялдын буту сыныптыр, мен ошо колум машина урганда водитель мурут кетти. Мен болсо ошо эшик ачылып, ыргып, анан жана электрощит ачык экен, ошого барып чапталып калыптырмын. Кандай болуп кетчем, уктап кеттим да, просто ударды помню, а дальше уже ничего не помню. Больницадан очнулась. Айнура Курманалиева өзүнүн күчтүүлүгү, эмгекчилдиги менен аракетчилигинин аркасында оор күндөрдү татыктуу жеңип, буту менен бардык нерсени жасоого үйрөнгөн. Алло. Алло, Айнурка кандайсың? Жакшы, рахмат эже, өзүңүз кандайсыз? Заказым бүттүбү? Жасап атам эже. Заказ бербедим беле? Жасап атам ошо. Пока бүтө элек, но бүтүп калат го эртең бүрсү күндөрү. Мен көп эле көрүп жүрөм да, мисалы колу бар, буту барлар мындай отуруп алып, тиги бирдеме сурап эметишет да. А мен таң калып сурайм дейм, иштесе болбойбу депчи. Мейли бир жерде туалет тазалап деле иштесе, акча да, таза акча, туурабы? Анан ошондой мага окшоп мындай эметип калган эмелерге айтат элем да, на самом деле эч качан чөкпөш керек. Эрки күчтүү экен, байкушум, тиги ушундай эмеге өтүп, алаксып иштерди жасап эметип атат. Таланты бар болчу мурун эле кызымдын. Атабыз сүрөтчү болсо, ошо атасынын кичине эмеси бар экен да. Айнура Курманалиева 84 жаштагы энеси ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген агасы менен чогуу жашайт. Анын жалгыз кызы турмуш куруп, 3 неберелүү кылган. Жакындары үчүн ал өзүнүн талыкпаган эмгеги менен кыялдарын ишке ашыра алышына да ишенет. Мен кыялым эми ошо, тиги азыр ушундай иштерим өтүп бир чакан дүкөн, магазин ачып алып, ошо эметип кичине өтүп берсе деген ой бар болчу да. Анткени үйдө ошо 84 жашта апам бар. Эркинин күчтүүлүгү менен өзүнүн бутуна тургузуп, азырда аракеттенип, түрдүү буюмдарды жасап, алдыга умтулган Айнура Курманалиеванын ишенимдүү кадамдары көпчүлүккө үлгү. Айсел Тилек кызы, Мадина Абакирова, Айбек Жумашев, Атайын кабарлар топтому үчүн Чолпон Ата шаарынан. Балыкчы шаарында Манас тануу интеллектуалдык таймашынын тандоо туру болуп өттү. Иш-чара президенттин Манас эпосунун үчүлтүгүн ар тараптан изилдөө жана популярдаштыруу боюнча жарлыгынын негизинде ишке ашырууда. Жарлык улуттук маданиятты өнүктүрүү, маданий мурасты сактоо жана жайылтуу, ошондой эле элдик оозеки чыгармачылыкты дүйнөлүк деңгээлге алып чыгууга кам көрүү максатын көздөйт. Манас таануу интеллектуалдык телетаймашы 45 күндүк иш сапары менен район шаарларга бет алып, тандоо турун өткөрүүдө. Манас эпосундагы тарыхый жана маданий баалуулуктар, элдин бүтүндүгү, биримдиги жана баатырдыгы жуурулушкан көөнөрбөс улуу мурасты калк арасында кеңири жайылтуу максатын көздөйт. Бул өнөктүк жыл сайын уланып, бул ирет Балыкчы шаарындагы 10 мектептин окуучулары күч сынашты.
Өзүңүздөргө маалым болгондой, ошо биз быйылкы жылы УТРКнын Манастан интеллектуалдык теле таймашы өзүнүн 13 сезонун баштап отурат. Ушул жыл башында 45 күндүк иш сапарга аттанганбыз. Ошонун бүгүн 25 күнүндө Балыкчы шаарында, ошондой эле түштөн кийин азыр Ысык-Көл районунда таймаштарды уюштурабыз. Бул иш-чаралар Кыргыз Республикасынын президентинин Манас эмете жетекчилигин популярлаштыруу, пропаганда кылуу, ар тараптан изилдөө боюнча чыгарган жарлыгын алкагында жүзөгө ашырууда. 20 кылымдын гомери аталган Саякбай Каралаевдин варианты эле 5,5 миллион саптан ашат. Мындай дүйнөдө теңдеши жок көлөмдүү эпос руханий азык гана эмес, ооз-эки чыгармачылыктагы алтын казына, түбү жок кенч. Алып Манасчы Саякбай Каралаевдин 130 жылдык мааракесин утурлай 33.200 окуучу катышкан Манас таануу интеллектуалдык таймашы дагы уюштурулууда. Ысык-Көл облусунун колундары, белгилүү манашлар, аттын кашкасында чоң жомокчулар Уркаш Умбеталиев менен Сапарбек Асанбетовдун 90 жылдык мааракесине карата манашлардын ошо 12.000 окуучу катышкан чоң сынагын республика боюнча кылуудабыз. Бизде манашлар кыргыз тилинде эмес, чет тилдеринде айтуу боюнча өзүнчө жыйынтык, кыргыз тилинде өзүнчө жыйынтык кылуудабыз. Кудай буйрса бүгүнкү таймаштан жеңгендер облустук таймашка катышат, облустан жеңгендер республикалык май айында өтүүчү чоң таймашка катышат. Манас эпосу кыргыз элинин улуттук сыймыгы гана болбостон, дүйнөлүк маданият казынасында орду эбегейсиз зор. Бүтүндөй бир ааламды камтыган эпос кыргыз рухунун туу чокусу. Биз бүгүнкү Манастан таймашында биринчи орун алдык. Кычан Жакупов мектебинде окуйм. Биринчи орунду алдык. Эми областный турга жолдомо алдык. Областный турга барабыз. Буюрса ага деген ушуну эңсеп калап жүргөнбүз. Биринчи орунду алсак экен деп алдык. Мынакей максатыбызга жеттик. Эми алдыда болгон алдыда боло турган нерселерди жакшылап даярданабыз, дагы таймашка жагы жакшылап даярданып, болгон күч аракетти жумшайбыз. Буга чейин билинбей калган же болбосо дагы жакшы боло албай калган болсок, жакшы дагы мындай өзүбүздү жакшылап даярдайбыз да. Кыргыз улуттук Манас театры тарабынан Манас таануу республикалык таймашына 3,5 миллион сом байге фонду каралган. Ал эми манасчылардын сынагына 1 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. Манас эпосун жайылтуу жана даңазалоо өнөктүгү окуучулар арасында гана эмес, былтыркы жылдан тарта бала бакчаларда дагы жигердүү ишке ашууда. Миргүл Жеңишова, Сталбек Саманчиев, Мадина Абайкирова, Балыкчы шаары. Каракол шаарында бир катар ири соода маркеттери салынып баштады. Шаардын инфратүзүмүнүн жакшырышына өбөлгө катары салынып жаткан мындай жайлардын дагы бири ачылды. Сулуулук жана тазалык девизинин астында ачылган Лаванда соода борборунун ачылышы кийинки сюжетте. Жаңы салынган имарат көргөн көзгө жагымдуу маанай жаратат. Лаванда аталышындагы соода жайынын ачылышына абдан көп эл чогулган. Сулуулук жана тазалык девизи менен ачылып жаткан соода жайында самын жуучу каражаттардын жүздөгөн түрлөрүн көрүүгө болот. Аял заты үчүн Кореядан чыккан косметиканын түрлөрү бар. Биздин маркет негизинен азыркы заманбап желдетүүчү системалардын баары коюлган. Жылуу, жарык, отопление системасына да көңүл бурулган. Эң негизгиси жарык. Анан биздин кардарларга эң оңой кылыш үчүн бизде мындай да баягы кассага барганда дегиле сатып алып аткандарга мындай биздин кардарлар рахат алып соода кылганга өтө маани бердик да биз. Бул жактан негизинен эми биздин айымдарга ушул косметика жагына көбүрөөк көңүл бурулду. Ар кандай кремдер, маскалардын түрлөрү дегиле ушул косметика жагына биз басымдуулук кылдык десем болот. Андан башка күнүмдүк керектүүлүүчү товарлардын көп түрлөрүн тапса болот. Лаванда аталышындагы соода борборунун ачылышына келгендер үчүн кароо сынактар уюштурулуп, ар бир келген кардарларга белектер каралган. Ыргуу менен коштолгон ачылыштын жүрүшүндө шаар тургундары соода жайынын ичи менен кеңири тааныша алышты. Жакты көрдүм баарын, өз каалаганыңды ушу бир жерден таап алат экенсиң. Эми балдар үчүн да, чоңдор үчүн да баардыгы бар экен. Мага жакты. Ушунча чоң площади бар. Магазин мен эле биздин шаарыбызда биринчи жолу көрүп атам. Бишкекте эле мындай да раз болсо керек. Канча курулду, турдук, карап коюп, лаванда, эмне болор экен деп. Көрсө ушундай биздин карколдуктар ушунча сонун сюрприз даярдашыптыр. Укмуш, баары жакшы. Эми кыздарыбыз аябай бул жерге чыкпай калышат го. Баары эле жакты. Негизи маркет керек, ооба. Удобствосу боюнча жакшы да. Жакшы нерсе. Кирип калганыңды алып бир жерден чыгып кеткен, это очень удобно да. Пока до конца кыдырып бүтө элек, жаңы эле келдим, жагып атат, жакшы. Абдан керек болчу, эң пайдалуу, жакшы, чоң масштабдуу, чоң ачышыптыр. Эмес жакта? Бүт удобство, кененчилик, выбор толтура экен аябай.
Баалар боюнча, баалар сөзсүз түрдө баалары эми биз арзан деп айта албайбыз. Анткени биз аябай качествону карайбыз да, качествону карайбыз. Ошол себептен баалары базар басына караганда төмөн кылганга аракет кылабыз. Эдил Рыскелдиев лаванданы ачуу идеясы 2022 жылы пайда болуп, буга чейин мончо же спорттук клуб салууну пландашып, бирок тазалык каражаттар сатылуучу жайды ачууну туура көрүшкөн. 2022 жылы курулушу башталып, бүгүнкү күндө ойдогудай таза, желдетүүчү системалар орнотулуп, кышкысын ичи жылуу, башкысы жарык, икемди тейлөө менен кардарлар рахат алып кетиши керек дешет. Негизи 2022 жылы ушул идея пайда болгон. Анан башында бизге мындай сунуштар түштү эле да. Жакшы бир заманбап баня салалы дегенбиз, же болбосо бир спорт клуб деп айтканбыз да. Анан бизге Каракол шаарынын тургундарынан, деги эле биздин тааныштардан сунуш түштү. Косметика же ушундай косметиканын жууп тазалоочу бир каражаттарды сатуу магазинини Каракол шаарына жетишпейт деп, анан биз өзүбүздүн коллектив менен, командабыз менен кеңешип, Каракол шаарын анализдеп көрүп, анан ушул чечимге келдик. 2022 жыл май айында башталды эле. Ушул 1,5 жыл аралыгында толук маркетти ачтык буюрса. Анан баягы айта кетчү нерсе, ушул курулуш курулуп атканда ар бир курулушчуга рахматын айтат элем. Жанакы прораб байкелерге рахматын айтып кетет элем. Ушул кыска мүнөттүн ичинде баарын жетишип, ушул бүгүн салтанаттуу ачылыш аземи болуп турат. Аял затынын сулуулугун арттырууга салым кошкон лаванда соода жайы дем алышсыз саат 9:00дөн 21:00га чейин иш алып бармакчы. Тазалык жана сулуулукту тартуулаган заманбап лаванда соода борбору ар бир кардарын күтөт. Салтанат Керимкул кызы, Асылбек Касанов, Ысык Көл жаңылыктарына. Бүгүнкү чарылыш мына ушундай окуялар менен эсте калды. Эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.